Жалал Абад. Немеси жанбай турат, маячогу жандыргызбай. Дислокациясын көрөбүз. МВД 053 Жигит, Д. тартып аткандан кичине аркага баскандан карасаң, путуң Мен түйөлүп сизди атат. эмне кылбадым, ака. Сиз кимсиз, эмне кылып? Мага представить этип коюң, ака. Мен сизге представить эткенмин баргандачы. Ака, сиз Жумабаевди эмне кылдыңыз? Мен бирок сиз мага немемди көрсөтүп коесузчу. Эмнени? Превышение скорость деп көрсөткөн немеңиздин. Мен аны көрбөдүм да. Дислокацияңызды да көрсөтсөңүз, ака. Болду. Барбы? МВД 053. Жалал Абад. 053. Маячогун жандырбаптыр. Азыр дислокациясын көрөбүз. Мага келген жок. Менин немелерим түшүндүргөн жок. Туалетке шашып атам, кечирип койгула деп аттыңыз. Болду, болду. Эмне? Болду. Жашаган жериңизди айтып коесузбу? Дождь келет, хорошо. Хорошо. Дождь келет, хорошо. Дождь келет. Сиз кимсиз толтуруп аткан, ака? Ак Тилек, канча дедиң? Сиздер дислокацияны көрсөтүңүздөр. Мен сиздер менен Канча деп атасыз? 3:30. Мен мага превышение деди, бирок көрсөткөн жок. Мен булар менен макул эмесмин. Жалал Абад жол кыймылынын коопсуздугу дейт. Азыр эле суранып аттыңыз го мен. Видео Анан тартып азыр атам. не кылабыз? Иә. Нарушение кылдырганын азыр Болду. эле жалдырап аттыңыз го. Болду. Я не кылабыз? Мен макул эмесмин сиз Телефон менен. номериңизди айтып коюңуз. Мен сиз менен макул эмесмин. Макул болбосоңуз, өзүңүз Аллах үчүн деп атпайсызбы? Аллах үчүн Болду. эми. Болду. Мен бирок сиз менен макул эмесмин. Телефон Мага номерди көрсөт. айтсаңыз. Сиз немени көрсөтүп коюңуз, мен превышение неме сертификаттарын көрсөтүңүз бунун. Эмнени? Барбы? Сертификатын көрсөтүңүз. Аппараттын. Сиз биз берген суроого жооп бериңиз да, анан Сиз сертификатын көрсөтүңүз, баардык сертификат, законно турасызбы? Дислокацияларды бериңиз, дислокацияларды. Келиң, дислокацияны. Мына Жалал Абадтын круговойдун жанында турат. Сертификат бериңиз. Ого берилбейт, бул тартылбайт дагы. Туура эмес, незаконно, сертификаты жок экенин да көрсөтпөй атат. Мен Сен мен видеого судебный немеде текшеребиз. Мага сертификаты жок иштеп атышат. Сертификат. Доказательства жок. Жөн эле алып алып, мен токтотуп, мен мына видеофиксация кылып атам. Видеофиксация өздөрүндө да жок, көкүрөгүндө. Эң туура кыласың, Тарткан видеофиксация нерсе. кылчы. Жана өзүң суранган нарушенияларды Болду. айтып койсоң. Сиз кимсиз, представиться этип коюң. Мен прапорщик Төрөбаев. Прапорщик. Телефон номерди айтып коюңуз. Айтып коюңуз. Өзү представиться этип коюң. Мен Мен кайта кайта представиться эте бербейм да сизге. Эте бербейсизби? Мына мен сурандым, айтпадыңыз. Сиз кайта кайта эмес, сиз мен сизден камерага суранып атам. Кимсиз десем, айтпай атасыз, а? Мен сага бир камераңа бир представиться этпейм, туурабы? Представиться этип коюң. Сиз мага представиться эткенге, мен билгенге ким жазып аткан укугум жок экен да. Мен сизге айтсам, сиз укпай атсаңыз, а мен сизге бир анан Сураныч, айтып коюңуз, сиз кимсиз толтуруп аткан? Прапорщик Төрөбаев. Төлөнбаев толук. Телефон номерди айтып коесузбу? Так, мен сиз менен макул эмесмин. Сиз жазып Макул бериңиз. болбосоңуз, макул эмесмин деп кол коюп койсоң, эч нерсе болбойт. Ооба. Неме, дислокацияны бербейсизби? Сиз закон иштеп атасызбы, незаконно, мен да көрүп коеюн. МВД 053. Жалал Абадта мындай шабаш иш болуп атат. Дислокациясы жок, көрсөтө албай атат. Эртең Ютубка. Дислокацияны көрсөтө албай атат. Прапорщик Төрөнбаев менен шериги Жумабаев акенин атыңыз ким? Аке? Канчада келип атат? Жумабаев кимсиз? Аны тартпай, тарттырба анан. 69-да келет. Аке. Жумабаев кимсиз, аке? Окудуңуз го. Өзүм тааныштырбадым. Жок, тааныштырбайсыз, эмне кылып? Мага Прапорщик милиция Жумабаев. Фамилия немеңизди көрсөтүп коюң. Эмнени көргөзөм? Эмне, урушпаңыз, Мен урушпай атам. Жанатан Урушуп бери атасыз, үч жолу сурадың, туурабы? О, Менден мен төрт жолу сизден сурап атасың. төрт жол эмес, тартылып атат, төрт жол сураган Сен жок. сен Сиз бир эле жолу айттыңыз сиз мага. И тарткан малды отдельно сурап атасың. Менин укугум, мен Сен ким о ким жазып атканыңызды мен не кылышым керек Сен да? жана Берип коюң, аке, сиз мага. Сигин келип атканда Корочкаларыңыз, мен ким, мени ким неме кылып аткан тартып алайын. Келбейсизби анда? Келбейсизби? Аха, бериңиз күбөлүгүңүздү. Аны муну бул жака кылып. Камера. Камерага тарта албайсыз. Неге тартканга менин укугум бар го? Мен корочкамды Мына көргөзбөйм ал нерсени. Укугум. Башка жерге барып. Корочканы көрсөтпөйт экен. Мага эч ким тааныштыргызган жок, не кылган жок. Көрсөтпөйбүз деп атат. Жок, грамотный мен өзүм билгенче, өзүмдүн укуктарымды сурап тартып атам да. Нары кылып тур видеокамераңы. Камера эмне көрсөт, бар эле Камера көрсөт, көргөзө албайм представить мен. этишиңиз керек. А болду, тарт, көрсөтпөйт экен. Тааныштыргызбайт экен мага не. Сиз камераңызды нары кылып турсаңыз, анан Мен камера тартам да. Дислокация жок, бербей атат. Дислокация мынанда турат. Кана, бериң. Тарткан жок. Дислокациясын мен кандай анан доказать этет сиз не Сен кылганга? камераң жок, окуйсуң аны. Мына дислокациясын көрсөтпөй атат. Бул туура эмес экен дислокацияны. Ушул жерде турган көрсөтүң. Мен камерага тарт, доказать этип Башка жерге соттошобуз. барып тартасың Сиз камерага. экөөбүз соттошобуз. Мына жерде дислокациясы жок. Камерага башка жерге барып тартасың, жигит. Жакшы. Бербей атат. Радардын сертификаттары да жок экен. Мыйзамсыз. Бериңиз, мен тарт. Сен тарткан укугуң жок дейм. Жок, мен кандай тарткан укугум жок? Сен грамотный. Жолдош прапорщик, мен өзүм неме кылайын? Суранды, однофамилиябыз дейт. Суранды Болду. кетип деди. А мен көнбөй койдум, протокол түзүп атсак, эми видеого тартып атат. Болду. МВД 053. Вот, как положено, протокол түзүп атабыз. 053. Мага мен макул эмес, сертификаты немеси иштебейт экен. Сертификаты жок, радардын сертификаты жок. Дислокациясын көрсөтпөй койду. Дислокациясы да анык эмес. Болсо көрсөтмөк мага. Мына тартып атам, прапорщик Төрөнбаев. Мен дагы булар менен макул эмесмин. 68 дейт, бунун немеси туура эмес. Радарында сертификат жок эч кандай. Азыр эле өздөрү даже азыр тартып атканда мага көрсөтсө, анысы караңгыланып көрсөтпөй атат. Радар даже иштебейт. Сиз келиңиз, мен көргөзөйүн деп атпаймынбы? Көргөзөйүн десем, сиз өзүңүзгө өзүңүз комментарий берип жүрөсүз. Мен бул жерде Болду, тактап мейлиңиз, коюп берейин. мейлиңиз. Мен сиз менен макул эмес. Сиз радарыңыздын сертификаты да туура эмес экен да. Жок экен да. Мындай Мен кылсаңыз, көрсөтсөңүз? мындай кылсаңыз, сиз дислокация. Болду, мен сиздерди тартып. Аха, айта бериңиз, айта бериңиз. Адам болбосоңуз, Айта бериңиз. урматтуу айдоочу, түшүнбөгөн адам болбоңуз. Дислокацияны Сиз мага көрсөтпөйсүз. Угуп туруңуз. Угуп атам. Менин чөнтөгүмдөгү корочкамды видеого тартканы болбойт. Сиз Болбойт. видеону нары кылып туруңуз, мен сизге как она есть баардыгын коюп берейин. Сиз видеону нары кылып туруңуз, мен сизге как она есть баардыгын коюп берейин. Понттор болсо, алло, алло деп коесуң да. Болбойт. А сиз болбойт, значит, мага көргөзбөйт экен. Мен көргөзөм корочканды. Бирок сиздин видеокамераңызга көргөзбөйм. Сиз видеокамераны нары кылып туруп, мен мыйзамдуу укуктарым мен көрсөтөт деп не кылат? Ким айтты? Кечирип коесуз. Неге айтып көрсүн? Мен ким не кылган, мен Мен көрүп, сиз көргөзөм, балким сиздин милиция эмессиздир. Мен сиз мен көрүп көрөйүн, не кылайын сиз. Мен айтып атпаймынбы? Мына мен корочкам, мына корочкам. Көрсөтсөңүз, мен тартып көрөм, баардык эле жерде Бирок көрсөт, не мына кылып корочка атпайбы? менин. Көрсөтсөңүз? Бирок мен ичин бир ачып тартып көргөзбөйм коеюн. камераңызгачы. Сиз камераны алып коюп келиңиз, нары жака кылып туруңуз, мен сизге ошондо окутам сизге. Мен айтып атпаймынбы Болду. сизге? Мен сертификаты иштебейт. Бизде баардык нерсе бар. Сертификат бар. Сиз эсип Жок, айтып атасыз. көрсөтүп коюңузчу, мен мына сертификат тартып, мен действительно не кылган болсо, мен иштейт деп не кылайын. Ана бекитип атат. Сиз Сразу алып койду. Мен сага айтып атам, жигит. Мына алып койду. Көрсөтпөй атат. Дислокация. Мен билсем, ошо тартып алайын. Мына Тартпай көрсөт. тур, мына. Мына жерден оку. Жок, мен көрсөт. Сен тартып Мен доказательство. Тартууга болбойт аны, жигит. Мына мен Мен мына сага азыр айтып уже мына кол полум Мен тартып не кылып атышат, мына общий не кылган. Жок, көрсөтө берсеңиз сиз мага. Мен сага мына. Көрүп атасың? Мен мындай мен камерага көрөйүн мына. Сен камерада көзүң көрбөйбү? Камерада мен окуйм да жакшы. Камерасыз көзүң көрбөйбү? Эртең, кудай кааласа, мен сиздер менен мен макул эмесмин туура. Мен сага айтып атам, Эртең каалаган жериңе соттошобуз, сотто Каалаган жерге көрөбүз да. барып атасың. Болду. Сен камерасыз көзүң көрбөйбү? Болду, мен макул эмесмин. Бул сертификатта недействителен, немеси жок. Кана, номерлерин көрсөтүңүзчү. Номерной. Так, Номер турат. Канча экен номер? Так. Тартып коелу. 12 08 105. Токтоң, токтоң. Неге? Сен камера 12, камера 08. Через камера көрөт экенсиң да көзүң. 12 08 105. Эми тартып не кылып коеюн деп Эми атам да. Бериңиз. Ооба, тартылбайт. Колго берсеңиз, Сен Неге колго бергиле, сен кимсиң, э? мен тартып эртең Сен бир действительно туурабы көрөйүн деп атам Үйүңө да. барып албайсың бир жолу. А мына урушуп атат мени кадимки не кылып. Колго берсең дейсиң, колго берилбейт. Мен тартып көрүп коеюн да, что действительно не кылып. Сен Тактап сизди. Сиз мен жөн эле шабаш не кылып аткандырсыз. Мен Ооба, каяктан? шабашты Не кылып сиз? атам. Шабашты кылып атам. Дислокацияңызды эмне көрсөтпөйсүз? Мен тартып не кылайын Мен сага айтып сен? Менин атам, сен укугум бар. тартпайсың, Сиз тарта албайсың. дислокация. Эмнеге тарта албайм? Мен анда сиз мына шабашта эле турат, дислокациясын көрсөтпөйт. Ошентип арыздана бер, эч нерсе болбойт. Анан көрсөтүң, мен тарт. Мен сага түшүндүрүп айтып атпаймынбы, сен камерасы көзүң көрбөйбү? Кең сүрөткө тартып коеюн, мен көрүп. Сүрөткө тартып алайын. Кийин эле акылдуу болуп кетесиң. А болду, мен не кылбай эле. Сүрөткө тартып алайын бир. Эмнени тартып аласың? Дислокацияны тартып коеюнчу. Бул дислокация эмес, протокол бул. На, тарта бер. Дислокацияны тартып алайын. Мага дислокация окшойт деп атпаймынбы? Дислокация эмне экенин эле билбейт окшойт. Бериң. Сиз жайгашып тура турган жериңиз да дислокация. Сен түшүнбөгөн экенсиң да, түшүнбөйт экенсиз. А, Эчтекени түшүнбөйт экенсиз. Мыйзамды кичине өзүңүздүн эле пользаңызга эмес, биз тарапка дагы кичине ойлонуп койсоңуз. Мен айтып атам сизге, корочканы, сертификатты, дислокацияны сиз видеого тарта албайсыз деп атам. Эмне себеп? Анда мен кантип Себебин сиз сиздин эмне сураңыз. кылам? Барыпчы, эмне себептен тарта албайм деп сураңыз. А мен сиз менен анан кантип соттошом? Мен кантип сиз эртең мен Сиз тургам эртең деп задний число менен Да. сиз задний число менен ошондо турган десе, мен кандай не кылам? Сиз мага мына немеңиз жанган жок. Маячок жанып туруш керек эле, маячогу жанбай турат. Кел. Маячогу. Бул тууралуу да кагаз бар, билесизби? Мына маячогу жанат. Бул бир саат иштесе, жарым саат дем алат. Биздин жан, менин жанымда жарым саат Жанып отуруп, турушуңуз мен жарым керек. сааттан дагы жандырам. Анан бир саат иштейт дагы. Ал күйүп кала турган болсо, өкмөт тарабынан атайын кагаз келген бул тууралуу. Бир саат иштесе, жарым саат дем алсын деп. Мен бул жерде турганыма бир сааттан өтүп калды, мен муну дем алдырып койдум. Жарым сааттан эс алгандан кайра жагып коем муну. Мейли, командирлер, мен сиздер менен макул эмесмин. Толтур не сиздер мага көрсөтө албадыңыздар. Мен көрбөсөм, сиз өзүңүз көрдүңүз. Сертификатындагы мен макул эмесмин сиздер менен. Сот не кылса, Мен сизге коюп берем деп атам. А сертификатын көрсөтпөйсүзбү сиз мага? Бунуңуз Сертификатты иштеген көргөзүп атат сага. А мен тартып алайын, мен сиз менен соттошкон действительно иште. Жигит, соттошкондочу, ошо бизден жогорку турган органдарга барып кайрылганыңарда, сертификатты биз копиялап алып барып беребиз. А сиз ошондо задний число менен кылып койсоңузчу, мен бардым, мен каяктан билем, мен милициядан бардым. Кел, мен тартып доказать не кылып коелу. Ошону мен мойнума алып не кылайын. Бериңиз. Мен бир сүрөткө тартып алайын, болду. Азыр. Берчи, мына кеңири. Мына кеңири ошо, ооба. Мына. Так, чинок проверка изменения. Баягы номериң Мына. каерде? Номер мындан турат. Мына менин бармагым. Сен издеп таба албайсың ошону. Мен бир сыйра тартып алайын деп атпайм жөн эле. Номерин өзүң издеп таба аласың, анан өзүң көрүп атпайсыңбы, анан мен сага таап бербейм туурабы? Болду. Аха, болду. Болдубу? Болду. Наркы дислокацияны да берип коюңуз. Дислокацияны тартылбайт. Вообще тартылбайт. А Любой жерге дислокацияңыз барасың. Неге арызданам? Мен мыйзамдуу түрдө иштесеңиздер, дислокация любой сиз ушул жерде турганыңыз болуш керек эле. Мына, жигит, сен Дислокация бул мыйзамсыз, Мыйзамсыз, ооба. мыйзамсыз. Бул саат түнкү, азыр саатты карайбыз. Саатты көрсөтүп коюңузчу. Кайсы саатты Үйүнө көрөсүз? барсаң, Түнкү, азыр мен өзүм саат эле барып ушул моментте кандай экен. Так, кечки 10дон 50 өттү. Число 4-апрель. Мына Жалал Абадта арканын немесинде дислокациясы жок. Дислокацияны көрсөтпөдү, буну шылтоо кылып койду. Дислокация жок. Атың ким эле, жигит? Дислокация, менин атым Кубат ака. Түшүнөм, дислокацияны көр. Мени тартып туруңуз, мени тартып туруңуз. Мен сизди тартам, дислокацияны көрүп коеюн мен да, дислокацияны, что действительно сиздер мыйзамдуу иш кылып атасыздарбы? Камераңды өчүрмө, камераңды нары кылып тур, мен сага көрсөтөм. Неге мен камера менен? Мынанда Аха. бар. Көрсөтүңүзчү, ушу көрсөткөн местосын, немесин, дислокацияны көрсөтүп коюң аны. Өзүңчө ба, келип ал. Сиз Мен сага айтып атам, бул дислокация бизден башка эч кимге берилбейт, бул секрет. А мен кантип секрет эмес, сиз ар ким ким иштей турган жер не болот деп Мен сизге түшүндүрүп көрсөтүп. айтып атпаймынбы? А мен Ким каерде мыйзамдуу түрдө меникиндей ким кечки нөөмөттө иштеп атат, ким эртең менен ишке чыгат, ал сизге айтылбайт да. Бул жерде целый областтын дислокациясы бар. Жок, Ким каерде жумуш сиз жасап ушул атат. жерде өзүңүздүн турган немеңизди көрсөтпөйсүзбү? Мен Укук сизге мыйзамдуу түшүндүрүп иштеп айтып атпаймынбы? атканыңызды. Ошону айтып атам мен сизге. Сиз Көрсөтөм. мыйзамсыз, маячогуңуз күйбөй турат, Мен мыйзамсыз, сизге саат түшүндүрүп 10дон 50 өткөндө чыгып алып иштеп атасыздар. Ооба, ошентип арыздана мисалы сиздин укугуңузду алчы. Аха. Мен айтып деп сизге түшүндүрбөдүмбү? Кол Маячок коесузбу, тууралуу койбойсузбу? түшүндүрдүм. Так, мен сиздер менен Башка нерсе тууралуу түшүндүрдүм. Кана, мага видео фиксация менен не кылып көрсөтүңүздөр? Эмнени көргөзөм мына? Болду. Видео менен аныктап, чтоб не кылып. Мен бул жерден коюп берип атпаймынбы Кана, сизге? мен тартайын. Жаман кызыгат экенсиң. Эми тарткан мен да өзүм укугум бир не кылып алайын деп атам да, жөндөн жөн эле. Укугуң биз Болсоң, жанатан бери туалетке шашып баратам, кечирип койгула, кечирип Болду, койгула. болду, болду. А, жигит. Жанатан бери туалетке шашып баратам, акелер, кечирип койгула, кечирип койгула деп жамдырып аттым. Эмнеге ал, эмнеге келди? Я. Аны калп эле сүйлөй берген. Ал андай нерсе жок, болбоду. Аллахтын алдында айтчы. Болбоду. Мен сиз Болбоду, менен а? Сиз Аллахты ортого койбоң. Сиз Аллахты ортого койбоң. Бала чакама шашып баратам. Аллахты ортого койбоң. Ака. Келиңиз. Адам баласы өзүнүн 69 менен келе атасыз. Мына скорость. Азыр мен машинеңизди жакындатып алып Так. келип, номерунан бери токтотконго чейин полный коюп беремин. Аха. Канча өзү положено, канча? Положено 53 километрге, 3 километр. Алдында табличкасы менен знак турат. 50дөн Значит, ашпаңыз. Плюс минус 60. Плюс минус 60. Сиз 9 километр саат ашша келе атасыз. Жазылганда 19 километр болуп жазылат. Андагы эске алып коюңуз. Эмнеге 19 болуп жазылат? 60 Белгиленген положено го. ылдамдыктан болуп жазылат да. Мейли, мейли. Белгиленген Сиз ылдамдыктан, болсо мына. боктурду. Мына. Эмес, Андан 52ге түштүңүз, мына келе атасыз. Мен сизди токтотконго чейин коюп берем. Отражение кылбай турсаңыз, мен номериңиз көрүнгөнгө оңоюраак болот. А, болду, мен көрүп не кылып коеюн деп атпаймынбы эми. Мына, могу сиздин машинеңиз. Жок, мен Мына. көрүп, камера тартып коюшум Мына, керек мына, да. мына 180, 186бы? Камерага. Мына. 02 регион 186 А А Z болуп турат, туурабы? Мына көрүнүп турат. Токтоң, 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 көрүнбөй атат да. Сиз чагылышса, конечно, көрүнбөйт да. Болду да, өз көзүм. Мына өзүңүз Камерага. көрүңүз, мындай эле Камера көрсөт. тартып алайын мен. Мына. Сен Көрүнбөй атат да. жашай албайсыңбы, жигит? Эми камера менен эртең актай албайм да мен не кылып. Жигит, жашай албайсың. Неге камерасыз жашай Сен алам? өз көзүңө ишенбегенден кийин камерага кантип ишенип атасың, жигит? Сен өзүң көзүң менен мындай көрүнүп атат, туурабы, мына? Жок, мен Камераң көрүнбөй атат деп, камераңды тосуп. Камера Кел, жигит. Мына көрүнүп болду. атпайбы, мен Сиз ким элесиз? Мен камера көрүнбөдү Жума жолу го. айттым Камера да мен көрүнгөн сизге. жокпу? О, светин жаксаңыз, конечно, мына жерде экран көрсөтпөй атат да. Светин өчүрүп туруп кел, өчүрүп туруп тартып келгин, мен Жок, караңгыда кандай светин өчүрсөм көрүнбөйт да анда. Сиз ким элесиз, ака, болду. Мен кетем азыр. Ака, ким элесиз? 20 жолу айттым. Кандай сиз грамотный Болду. Болду, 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 болду.